Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Мына ушул кочкор сатууга чыкты, Өзгөн району, Фрунзе айылында. Бул кочкордун породасы кандай, ака? Кочкордун породасы арашан. Арашан породада кочкор, таза арашан, а? Таза арашан. Таза арашан экен. Канча тиш болуп калды, ака? Төрт тиш болуп калды. Төрт тиш кочкор экен. Мына, тишин дагы көрсөтүп коеюн. Ана, төрт тиш кочкор экен, таза арашан кочкор. Мына, көрүңүздөр, бул урутка азыр кубутка айдайт. Кубутка айдайт азыр ошо. Кубутка айдайт экен. Мына, азыр туруш дагы, бойлору дагы жакшы кочкор экен. Ошол жака бир жетелеп коюң, басыштарын дагы. Ден соолуктары? Ден соолуктары жакшы, гарантия ден соолук. Ден соолугуна гарантия дейт. Мына, ушул кызыккандар болсо, экранда номерге байланышасыздар. Баасы канча, достор, эми, ака? Баасы 65 000. 65 000 сом. Кеми бар, а? Кеми болобу? Кеми болобу? Кеми болот, аз маз кеми болот дейт. Буюрса, мына, 65 000 сомдон. Ушул экрандагы номерлерге агабызга байланышып, ушул арашан кочкор боюнча дагы сүйлөшүп алсаңыздар болот. Буюрса, мына, Өзгөн району, Фрунзе айылына келесиздер, келип көрүп алсаңыздар дагы болот. Мына, чынында чоң кочкор экен, арашан. Бою канча чыгат, ака? Бою 1 метр. Бою 1 метр экен. Мына, узундугу караңыздар, бою 1 метр кочкор экен. Чынында жакшы кочкор экен. Байланышып, сүйлөшүп, көрүп алыңыздар, агалар. Ден соолукта, тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.